Қытайға барып қылмақшыны қылып келген депутаттары. Жылылық электр борборының да ойлеп, ой келді іш жасап кеткен Қытайдың ЗБЕ компаниясын Қырғызстанға алып келгендер Қырғызға қаратып күрелі қиянатшылық қылып қойышқан имачқа шығып жатады. Аталған компанияны 2013 жылы жоғарғы кеңесте депутат болып тұрған бірқатар адамдар Қытайға барып, жасаған ішін жақтырышып, белек бекшегін алып, бөлек компанияны жылытпай, алар өзгеше жылдамы беріп келішкен. Бұлар жауапкершіліктен қашпашы керек. Емесе Қытайға барып ЦБЕ-ге бата беріп, қылмақшыны қылып келген депутаттардың толық тізімесінен көз шаптырыңыз. Алардың айрымдары азырда депутат болып отырышат. КСДП-нің ошол кездегі лидері Чинбай Тұрсынбеков, дағы 2 КСДП-ші депутат Мурадил Мадыменов, Токтогул Туманов, ал эми ошол кезде Бабановдун республикасынан Малик Осмонов, Абдулла Тибрижевалиев, Исхак Перматов, Атамекенден Карганбек Самаков, Райхан Төлөгөнов, Атажурттан Азамат Арапбаев, Абдумиталип Кочкорбаев, Арнамыстан Бактыгул Маматов, Равшан Жээнбеков жана ошол кездеги министр Осмонбек Артыкбаев. Эми кетирген катасы үчүн Тазабек дагы 3 ай орозо кармашышат. Кечээ жогорку кеңеште пленардык сессия биринчи жолу түшкү тыныгуусу жок өттү. Мындай сунушту Тазабек Икрамов баардыгыбыз орозо кармабатабыз, тамак ичпейбиз баары бир деп негиздеген. Аны ойлонбой залда отурган бир канча депутаттар колдоп беришти. Өздөрүнө да аябай ыраазы болушту керек кайрамкы кеңдер. Депутаттардын чечими ошол ыйык орозо айында момун бол, жоош бол, башкага зыян келтирбе деген орозонун негизги маанисине каршы келип атышпайбы. Жогорку кеңеште орозо кармабаган депутаттарды, катышууга келген өкмөт мүчөлөрүн, судьяларга кандидаттарды, аппарат кызматкерлерин жана журналисттерди ачка калтырганы кандай? Исламдын кайсы мыйзамына жооп берет? Куранда ошондой барбы? Өзүн кармасаң башкаларды ачка калтыр дейби? Жок, урматтуу Тазабек Икрамов жана аны ээрчиген депутаттар, кармаган орозуңор кабыл болсун. Бирок бизге ишенбесеңер, Чубак ажыдан сурап алгыла, чөңгүнү кетирдиңер. Манас кетсе Алмамбет бар. Сот, укук коргоо органдарын Ак үйдүн 7-чи кабатынан тейлеп келген Манас Арабаев жакында бийлик тарабынан кызматынан айдалган соң ыңдыны суу түшкөн. Эми анын сот, прокуратура, күч органдарына кураторлук кылган куттуу жумушун президенттик аппарат жетекчисинин орун басары Алмамбет Салиев аркалай баштаганы боюнча кептер кетти. Мунусу чын болсо анда уят эле го. Бири кетсе бири келип, булардын чынжырланып калган схемасы үзүлбөйт экен да, анан кантип бул бийликке ишеним болсун? Ош губернаторунун диплому жасалмабы. Буга чейин бир катар маалымат каражаттары өкмөттүн Ош облусундагы өкүлү Таалай Сарыбашевдин диплому тууралуу күмөндүү суроону кабырганан коюп келишкен. Бирок губернатор мырза лам деп ооз ачпай кутулуп келепти. Чын эле Сарыбашев буга чейин Ош технологиялык университетине 3-чү курска дароо отурганы бизге маалым болду. А бирок ага чейин кайсы окуу жайды аяктаган? Маселе так ушунда. Эгерде оор болбосо ошол Оштуга келген дипломуңуздун көчүрмөсүн жарыялап койсоңуз жагыбыз жап болмок. Интернеттеги өмүр баянда базарчы экени ачык жазылып, дипломуңуз жабык болгону кызык болуп турат. Жел болбосо чөптүн башы кыймылдабайт дегендей Сарыбашев жасалма дипломдун азабын тартып, мыйзам алдында жооп берип калбайбы? Мирзахмедов министр болору менен коррупция менен алек боло баштадыбы? Нурболот Мирзахмедов деген адам жогорку бийликтеги бирөөлөрдүн өтө сүймөнчү кадр экен. Эсептөө палатасында аудитор болуп иштеп турганда койду жок жерден түз эле өзгөчө кырдаалдар министрлигинин креслосуна секирип минди. Нурболот мырза креслого отурары менен эле коррупциялык иш менен алектенип жатабы деген маалыматтар чыкты. Себеби аталган министрлик жакында 20 миллион долларга 5 кишилик 2 тик учак сатып алганы жатышканын коомчулукка жар салышкан. Ал ортодо бул маселени жакындан билгендер андай 5 кишилик тик учактардын баасы 1 миллион 355 миң доллар экенин айтып чыгышты. Ошондо 2 тик учакка 1,7 миллиондон ашыгыраак акча кетет экен. Калган 17 миллион долларды каякка жумшаганы жатышат деген суроо туулбай койбойт. О, урматтуулар, мындай шумдуктарга бир аз көз салып коюлачы. Чындап эле Мырзахмедов деген неме ат көрбөгөн мини өлтүрөт болуп кымын агытып жаткан жокпу? Каныбек менен Кожобекке да абактын эшик ачылабы? Жылылык электр борборун оңдоого сарпталган 386 миллион доллардын 150 миң долларга чейинки каражаты коррупциялык схема менен уурдалып кеткени ачыкталды. Эми ал акчаны Кытайга 500 миллион доллар кылып, кыргыз эли төлөп берет. Мына ушул коррупциялык келишимдин ишке ашышына жогорку кеңештеги профилдик комитетти башкарып турган депутаттар да түздөн түз күнөөлүү экени иш жүзүндө тастыкталып турат. Мына ошол эки комитетте, тактап айтканда эл аралык комитетти Каныбек Иманалиев, ал эми отун энергетика боюнча комитетти Кожобек Рыспаев жетектеп турган. Ал кезде Экөтен Куловдун арнамысы менен депутат болуп келишкен. Бүгүн Кожобек КСДПнин короосуна, Каныбек Атамекендин айылына кире качышкан. Экөөнө Кудай тил дегенде берип койгон экен. Экөө алды артын карабай ушундай бир сүйлөшөт. Актанып сүйлөшсө жанына киши чыдап тура албайт. Минтип жанды албастагандар жазасыз калбашы зарыл.
Кыргыз көмүргө ыраазы болбой Экотех инспекциянын энчилегиси келген Жунуш Алиев. Экотех инспекциянын директору Канат Муратбековду кызматтан алуу маселесин жогорку бийликтен мурун Кыргызстан партиясынын билармандары өздөрү эле чечип жатышса керек. Себеби Муратбеков кызматтан кетсе, анын ордуна кыргызстанчы жолдош Жунуш Алиев деген келгени жаттыр. Бул адам Аюунун атасы Шаршенбек Абдыкеримовдун көздөй кишилеринин бири экен. Ал быйыл февралда Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасына директор болуп барган, коррупцияга баткан, атагынан чатагы арбан бул мекемени кандай жетектеп, кандай жакшы иштерди жасаганы тууралуу кулубага чейин жаратылуу маалыматтар чыккан жок. Жунуш Алиев Кыргыз көмүргө дайындалып жатканда кара кечип көмүр кенинде иштегендер кент тармагына коюлушунун кандай тиешеси бар деген ниет менен каршылык көрсөтүшкөн болчу.